Ассалому алейкум, урматтуу унаа сүйүүчүлөр, кадырман мекендештер, жалпы кыргызстандыктар, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге бул чыгарышта дагы бир сатыла турган автоунааны көрсөтөм. Мына сиздер көрүп турган Volkswagen Golf 3 автоунаасы учурда сатыкка чыкты. Бир сыйра сиздерге сырткы абалын көрсөтүп коеюн. Мынакей, кара түстөгү Volkswagen автоунаасы. Бул унаа, урматтуу көрүүчүлөр, учурда Баткен шаарында турат. Мүнөздөмөсүн айтып кетсем, автоунаанын жылы 1993, кыймылдатыш көлөмү 1.8, мотору монопрыск мотордо. Volkswagen издеп жаткандар сөзсүз түрдө экранда телефон аркылуу биз менен байланышыңыздар. Мынакей, көрүп турасыздар, сырткы абалын силерге бир сыйра көрсөттүм, салонун дагы көрсөтүп кетип. Мынакей, алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, сонун чехолдор кийилген, мынакей, люк бар. Автоунаанын потологуну мындай кылып, сонун кылып жасап коюптур. Коробка механика, жылы 93, кыймылдаш көлөмү 1.8. Баасы, урматтуу көрүүчүлөр, 210 000 сом сурап жатат ээси. Жакшы клиент болгонго, жакшы аларманга сөзсүз түрдө бир аз кеми болот. Аны сиздер байланышып, телефон менен байланышып, ээси менен жакшылап келишип алсаңыздар болот. Учурда сатыкка чыкты унаа Баткен шаарында, андыктан тез арада экранда телефон аркылуу байланышыңыздар. Volkswagen Golf 3 автоунаасын колдон чыгарбаңыздар. Көрүшкөнчө.